Кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтта биз мынакей VIP 1 сайтында 10 доллар салып иштейт экенбиз. VIP 2 сайтында 24 доллар салып, 6 доллар 11 цент иштейт экенбиз. Мен азыр ушул 24 долларлык тарифти алдым. Завершить ти басып, заданиясын аткарып атабыз. Завершено деп калат. Эми отозвать деген жерди басып туруп, ушул акчаны чыгарсак болот. Адрести мен Bitget биржасынан алып жатам. Мына, достор, 6 доллар 11 цент деп жазып алдым. Бул жерге адрести койдум, бул жерге паролду жаздым. Эми подтвержденияны басамын. Пароль башында регистрация болуп аткан паролду жазасыздар. Мынакей, успешно деди, акча кетти. Эми мен сиздерге бул эмне болгон сайт, түшүндүрүп берейин. Мынакей, 10 цент, ой, 10 доллар салсаңыздар, күнүнө 0,51 центтен иштесеңиздер болот да. А биз алган тарифте, мисалы, ой, 0,51 центтен акча салбай туруп иштесеңиздер болот. Ал эми 10 доллар салсаңыздар, 2 доллар 11 цент иштейсиздер. Биз алган тариф 24 долларлык тариф, 6 доллар 11 цент иштеп чыгарууга койдук. Бул тариф 3 ай иштеп берет экен, достор. 3 айдын ичинде биз 549 доллар табышыбыз мүмкүн экен иштеп турса. Андан кийинки тариф 84 доллар экен, күнүнө 22 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 180 доллар экен, күнүнө 49 доллардан. Андан кийинки тариф 380 доллар экен, күнүнө 106 доллардан. Тарифтерди да карап чыксаңыздар болот. VIP 11ге чейин бар. Биз ушунун ичинен VIP 2 тарифин алдык. 24 доллар салып, 6 доллар 11 центти чыгарууга койдук. Айта кетчү нерсе, акча салбай деле 0,51 центтен күнүнө басып иштеп алып, анан минималка 2 доллар, 2 доллар 11 центпи, ушундай экен. Ошо минималкага жеткенде чыгарып алсаңыздар болот. Анан экинчи бул жакта иштөө жолу, албетте, команда түзгөнүңүздөр жакшы. Но команда деген бөлүмгө кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 15, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Үч линия менен төлөп берет. Ошондуктан адам чакырып да иштегениңиздер жакшы. Эми бул жака кантип акча салабыз дегендер үчүн бул жерди басып, BEP 20, BNB, Трон, USDT TRC 20, USDT BEP 20, USDC BEP 20 түрүндө акча салып алсаңыздар болот. Мен көбүнчө ушул сетте акча салам, USDT BEP 20 сетинде, себеби биржадан салып жатканда дагы без комиссия келип түшөт ошол. Андан кийин дагы суроолоруңуздар болсо, бул жерди басып, группасы бар, группасына кирип да маалымат алсаңыздар болот. Бул жер аркылуу 24 саат бою жооп берген админи бар, админ менен дагы байланышсаңыздар болот. Анан бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандай аласыздар. Ошондой, достор. Эми мына, достор, 10, 05-ай 2025-жылы 19тан 20 мүнөт өткөндө 6 доллар 20 цент, ой, 11 цент чыгарууга койдук. Достор, мына, 6 доллар 11 цент плюс биздин баланска келип түштү. 2025-жыл 05-ай 10, 19тан 21 мүнөт өткөндө түштү. Бир минуттанын ичинде акча түшөт экен, достор. Мына, эч кандай скриншот эмес, жөн эле скриншот деп ойлоп албаңыздар. Биржага келип түштү. Бул сайт азырынча төлөп жатат, сайт азырынча төлөп жатат. Дагы канча убакытка чейин төлөйт, билбейм, достор. Негизи сайтта 3 ай иштеп берет деп жазылып турат. 3 ай иштеп берсе, биз аябай жакшы пайда табабыз. Анан но деген дагы жери бар. Бул хайп проект, канча иштешин эч ким билбейт. Мен дагы бул сайтка эч кандай гарантия бере албайм, риск кылып иштеп жатам. Рискке даяр болсоңуздар, кирип иштесеңиздер болот. Сайттын ссылкасы описанияда болот, ошол жактан алып катталсаңыздар болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.